Бисмилля, альхамдулилля, салату вассаламу аля расулилля, амма бад. Ассаламу алейкум. Урматтуу, мен сыйлаган, мен кадырлаган, мен урматтаган мусулман бир туугандарым, урматтуу ахли ислам бурадарлар, баарыңыздарды мына бүгүнкү кирип келген ушу Рамазан Шариф айындагы Лайлатул Кадр кечеси менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Алла Субханаху ва Таалага чексиз шүкүрлөр болсун ушундай улук күндөргө жеткиргенине. Алла Таала мына ушул улук күндөрдү сиздер менен биздерге белек кылып берди жана Кадыр түнүндөй улук түндү түндөрдүн султаны кылып, муну дагы белек кылып берди. Ошондуктан Алла Субханаху ва Таалага чексиз шүкүрлөр жана хамды санаалар айтабыз. Билип билбей кылган күнөөлөрүбүз үчүн Алла Субханаху ва Таалага тообалар кылабыз. Урматтуу жамаатыл муслимин, мына эми бүгүн Кадыр түнү, бир аз болсо да түшүндүрмө берип коюуну туура таап отурабыз. Албетте, түндөрдүн султаны болгон улук түн бүгүнкү түн. Курани Каримде Алла Субханаху ва Таала Кадр сүрөсүндө, Меккеде түшкөн ушул Кадр сүрөсү беш аяттан турат. Мына ушул беш аяттан турган Кадр сүрөсүнүн биринчи аятында айтат: «Акыйкатта биз аны Кадыр түндө түшүрдүк», — дейт. Бул Курани Каримди Кадыр түнүндө түшүргөнү жөнүндө Алла Субханаху ва Таала баян кылып айтып атат. Экинчи аятта: «Кадыр түндүн эмне экенин билесиңби?» — деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сурап атат. Пайгамбарыбыз Алла Субханаху ва Таала үйрөткөн нерсени гана билген, көп не башка үйрөтпөгөн нерсесин билген эмес. Ошондуктан Алла Субханаху ва Таала пайгамбарыбыздан сурап атат: «Кадыр түндүн эмне экенин билесиңби?» — деп. Кайра артынан Алла Таала түшүндүрүп айтып атат: «Кадыр түн 1000 айдан артыгыраак», — дейт. Бул Кадыр түндө кылынган таат ибадат, берилген хайыр садакалар жана жасалган жакшы амалдардын баардыгы бул 1000 айда кылган таат ибадаттан артыгыраак болот экен. 1000 ай дегенибиз, адам баласы ошол 83төн ашып, 84 жашка жетейин деп калган куракты бул 1000 айдын жүзүн көргөн адам дейт экен. Мына 1000 ай кылган ибадатыбызга сообу татыктуу болот экен. Ошондуктан, мухтарам жамаатыл муслимин, бүгүнкү түндү гафлат менен өткөрбөй, ушул түндө Алла Таалага бир таат ибадаттар кылып, зикирлер кылып, Алла Таалага жакын болгонго аракет кылышыбыз керек экен. Мухтарам жамаатыл муслимин, албетте, бул Кадыр түнүндө көптөгөн соопторду жыйып алышыбыз мүмкүн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн бир мубарак хадисинде айтат: кимде ким ошол Кадыр түнүндө хуфтан намазын окуп, андан кийин багымдат намазын окуй турган болсо, хуфтан намазын окугандан кийин түндүн ортосуна чейинки бир жартысын, ал эми багымдат намазын окугандан кийин түндүн экинчи бөлүк жартысын ибадат менен өткөрдү деген соопко ээ болот дейт. Ошондуктан мына ушул улук түндөрдө Алла Таалага жакын болуп, Алла Таалага ушундай бир тообалар келтирип, күнөөлөрүбүздүн кечирилишине Алла Тааладан суранып, ар бир кылган таат ибадаттарыбыз Алланын ыраазылыгы үчүн болушту Кудайым баарыбизге насип эткен болсун. Албетте, бул түндө ушундай бир риваяттар келет, бүткүл периштелер, ушул Кадыр сүрөсүндө дагы ошол жөнүндө айтылган. Бул түндө, албетте, Алла Тааланын каалоосу менен анын буйругун аткаруу үчүн периштелер жана рух жер бетине түшүшөт дейт. Албетте, баардык периштелер. Алардын арасында периштелердин абзалы болгон Жабраил алейхисалам жер бетине түшөт экен. Ушул түндө баардык адамдардын тагдыры чечиле турган түн экен. Бул кадыр деген сөз, кадыр бул башка түндөрдөн кадырлуу болгон үчүн, кадыры өйдө болгон үчүн жана ошондой ибадаттарга толо кадырлуу түн болгон үчүн ал кадыр деп аталган. Жана кадырдын экинчи мааниси, бул түнү кадар, бул түнү баардык инсанияттын тагдыры чечиле турган күн. Кимге өлүм ал узагыраагынан бериле турганы, кимге өлүм жакыныраагынан бериле турганы, кимге ырыскысы бериле турганы, баардык адамдардын тагдыры чечиле турган түн. Ошондуктан колубуздан келишинче Алла субханаху ва таалага таат ибадат менен өткүзгөнгө аракет кылайлы. Көпчүлүк бирадарларыбыз бул түндөрдө дасторкон жасашып, оюн шок кылышып, ыр күүгө айландырышып, өздөрүнчө кадыр түн тособуз дегенди жаңы жыл тоскондой өздөрүнчө бир башкача жол менен кеткен бирадарларыбыз бар. Андай кылууга болбойт. Оюн шок менен, ар кандай ызы чуу менен же болбосо ушу шан шөкөт менен өткөрүү мүмкүн эмес. Кадыр түндү мулайым болуп, Алла Таала менен бирме бир сүйлөгөн пенде болуп, Алла Тааладан кечирим сураган пенде болуп, мулайымдык менен, Алла Таалага намаз окуу менен, көп көп зикирлер айтуу менен жана ошондой эле Алла Таалага хайыр ихсандар кылуу менен, башкаларды жакшылыкка чакыруу менен, башкаларды жамандыктан кайтаруу менен өткөргөнүбүз бул дурусураак болот. Көпчүлүк учурларда, акыркы убактарда мечиттерге барып, кадыр түн тособуз деген учурлар да көп кездешип атат. Ушул мечитке барып тоскондон көрө үй бүлөңүздө тосконуңуз дурусураак болот. Анткени кадыр түнү периштелер сиздин үйүңүзгө конок болуп келет. Ушул заманда эгер үйүңүзгө бир ардактуу конок келип кала турган болсо, сиз коногуңузду таштап коюп, башка жакка кетип калбайсыз да. Ошондуктан ушул кадыр түнү үйүңүзгө периштелер конок болуп келет. Ошон үчүн ошол таат ибадатыңызды, кыла турган хайыр ихсаныңызды, зикирлериңизди бала чакаңыз менен, жупту халалыңыз менен, ата энелериңиз менен үй бүлөңүздөрдө тосуп өткөргөнүңүздөр абзалыраак болот. Ошондуктан, урматтуу момун мусулмандар, баарыңыздарга ушул кадыр түн куттуу баяндуу болсун, ушул кадыр түндө тилектерибиз кабыл болсун. Кудайым мына ушул быйылкы кадыр түнүнө жеткизип койгонуна Кудайыма чексиз шүкүрлөр болсун. Эмики жылкы Рамазана шариф айларына жана эмики жылкы кадыр түндөрүнө дагы Алла субханаху ва таала баардыгыбызды аман эсен жеткиришин насип этсин. Быйылкы Рамазана шариф айларын тагдырыбызда акыркысы кылбасын. Мындан кийин да көптөгөн көптөгөн Рамазан шариф айларына жетип жүрүшүбүздү Кудайым баарыбизге өзү насип эткен болсун. Алла Таала баарыңыздарды Аллахым өзү сүйгөн пенделеринен кылсын, пайгамбарыбыздын сүйгөн үммөтүнөн кылсын. Ар бириңиздер дайыма жакшылык үстүндө жүрүп, жамандыктан Кудайым баарыңыздарды сактаган болсун. Ва ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.